8-ci iyundan başlap Kırgızstanda meçitler açılat. Meçitke baruuda emi kanday tartipterdi saktoo kerek. Meçitke betkap jok girüügө болбойт. Ошондой эле ар бир киши өзүнүн жай намазы менен барышы керек. Мечиттердин кирээберишинде сөзсүз адамдардын дене табы текшерилет. Намаз окуу учурунда 1,5 метр аралыкты сактоого туура келет. Кол алышып учурашууга жана кучакташууга болбойт. Дааратканаларда аралыкты жана санитардык нормаларды сактоо керек. Жаш балдарга, жаш өткөн адамдарга жана оорулууларга мечитке барбай туруу сунушталат. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы мечиттерде 20 мүнөттөн ашык болбоого чакырат. Жамаат намаздарды мечиттердин ичинде эмес, сыртта, ачык абада окулсун дейт дин башкармалыгы.